Жанчыбек менен Абдырасул Нарын шаарындагы оңарча базарында иштегенине 2 айдай болуп калды. Алардын жумушу базардан кагаз куту чогултуп таңгактап сатуу. Биз барганда алар күнүмдүк иши менен алек экен. Бир күндө канча сом табам дейсиз? 200, 250 табылат. Сиз өзүңүз же өкө, жайчы өкө көмөк? Жок, эми бизден адам, да, эки адам эмес. 200-ден тартып алды. Жете? Болот, аш тамакка болот барадыга. Мында келгенде айтпай кой күткүлү, барбы атай кой күттүгө деп парадыгызга да болбоду. Айга 10,000, 5 адам 10,000 барат дейт, азелер да болуп, элекке болуп, мал карайт дейт. Тоодо. Кыргат тоолорго да көтөңүз атка суу жүктөп чыгат дейт. Эми мында келгенде жакшы эле болду.